Эми кайненеси сабаганга акысы жок да. Кантип сабаганга акысы бар? Эч кимдин акысы жок сабаганга. Бир гана күйөөсүнө акысы бар. Урганга. Сабаганга эмес, сабаган бөлөк, урган бөлөк. Бирок урган деген кандай? Бетине эмес. Каерге? Я. Жамбаш. Балтырына. Эмне менен урганга? А? Бармак. Баланы муштумбу силерге? Эркектер, угуп алгыла. Бармак менен эле, китептерде жазылган, бармак менен урганга уруксат. Муштум менен, шапалак менен, стакан менен арам. Каерге барсаң бара бер, любой жерге айта бер. Кайсы дамыла мындай деди, мындай деди. Бул маселе боюнча любой дамыланы чакырсаң ам турабыз. Башкасын айта албасак да. Жок, болбойт, таксырлар, серьезно. Бул жакшы эмес эми. Ой, кантип өзүңдүн аялың болсо, сенин, машалла, абийириңди жаап атса, ыйманыңды сактап атса, төшөгүңдү салып берип атса, кыжалат болуп кетсең, кыжалатыңды бөлүшүп атса, кыжалат кайгыңды жоюп атса, сенин перзенттериңди төрөп берип, я, чоңойтуп атса, урпагыңды улантып атса, я, мындай болбойт да.